Омар Султанов, Жокер. Февралдын көк түнүндө, көмкөрүлгөн аалам асман астында, автоматын колуна алып, Жокер турду постунда. Актриса жылдыздары чачылган, асман турат театрдын көшөгөсү ачылган. Жокер ойлойт иттер үргөн айылдын тынч күндөрүн, жүрөгүндөй жалгыз калган апасын, таңда ойготкон короздордун үндөрүн, сүйгөн кызды сүйбөй койгон катасын. Далай таттуу санаалар өткүн болуп басылды. Постто туруп көк түндө түштү оюна атасы. Кайда атасы, кайда атасы? Жокер уккан атасынын жокер болуп кеткенин, эки курдай жараланып, айыгып, жону сүрүп, Прагадан өткөнүн. Андан бери каркыралар көп учту, андан бери келип кетти турналар, бирок Жокер көрбөй келет атасынын бир кайрылып учканын.